8-микрорайондон бир бөлмөлүү квартира сатылат. Жакшы жер, отопление центральный, природный газ бар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда «Эсител» деп жазылып турат. Квартира 8-микрорайон, 29 адресте жайгашкан. Сиздер бул жагынан Байтик баатыра, Советский көчөсү, бул жагынан магистральдан, бул жагынан Пудовкина көчө менен кирсеңиздер болот, туугандар. Бул жакта короосу, машина койгон жайлары. Мына, сиздер бул подъезд менен экинчи этажга чыксаңыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бул сатылуучу квартирабыздын кире бериши. Бир бөлмөлүү квартира, 32 квадрат метр, төрт кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан, угловой эмес, туугандар. Андан ары бул жака карай киребиз. Тамактануучу бөлмө, кухнясы, бул жагында санузел, ванна, душ. А бери карай кирсек, мынакей, чоң ушундай бир бөлмө, көрүп турганыңыздардай, жакшы ремонт. И бул тарабынан балкон жана терезе. Бул тараптагы двор бул жерден кенен болуп көрүнүп турат экен, туугандар. 8-микрорайон, отопление центральный, природный газ бар, документтери, техпаспорт, керектүү документтин баары бар экен. Бул жагында болсо мына кухня, кухонный мебелдер, булардын баары калат экен, туугандар. Газ. Бул жагында мынакей ванна, душ, ванна, душ. Так, дагы эмне маалыматы? Мектеп, бала бакчалар бар. Баасы 60 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0558 61 14 14, 0558 61 14 14. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.